Ассаламу алейкум, Машина Кейж каналын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары. Машина Кейж каналына жаңыдан келип аткан, көрүп аткан көрүүчүлөрүбүзгө, каналыбызга жазылыңыздар демекчибиз. Подписация баскычын басып, ар бир видеобузду көрүңүздөр, маалымат алыңыздар, сиздерге пайдасы тийсин. Биз Бишкек шаарында Риом Уна базарындабыз. Бүгүн 28 апрель 2024 жыл. Бул видеодо көбүнчө ушул оң рулду унааларды көрсөткөн аракет жасайын. Ушул жак биринчи сектордун мындай айланасы болуп экен. Көрсөтө берели чекеден. Эмнеси жакшы бул жакта көбүнчөсү бааларын жазышат. Бул биздин ишибизди кыйла жеңил кылат. Негизи эле өзү ушундай баасын жазып койсо жакшы эле көрүнүш болот. 2002 жылы чыгарылган фит 1.3 5800 доллар. Ушундай фит. Кышкы дөңгөлөктөрдө. Так, дагы бир фит. Туманниктер бар, обвестерде. 2002 жылы чыгарылган кыймылдаткычтын көлөмү 1.5 580,000 сом. Бул апталынан да көрсөтөлү. Ушундай. Так, Toyota Camry Армения номеринде оң руль монитору бар. 35 экен. Же 30 рестайлинг деп коебуз. 2005, 2004, 12,5 доллар. Subaru Outback, бул дагы оң руль. 2004 жылы чыгарылган, 2.5 8200 доллар. Анан мына караңыздар, аралыгы кенен-кенен, мынаны айланып-айланып жакшынакай көрө берсеңиздер да болот. Жакшы, жакшы көрүнүш. Honda Odyssey 2000 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 3 куб, бензин 8200 доллар. Кеми бар. Дагы Odyssey 2. Алдынан санарлар бар. 2002 7000 доллар экен. Subaru Legacy VL5 Universal 2003 кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб 5 турбо деп жазылып турат. Көрүнүшү, көрүнүшү жакшы эле, мындай низкопрофильный дискаларда 7700 доллар. Ушуна. Бул жакта Toyota Fun Cargo 2003 1.3 6700 доллар. Honda Fit Кыргызстандын номеринде Twix дискалары, туманниктер бар. Үзгүлөрүндө повторитель поворота. 2002 жылы чыгарылган 1.5 605,000 сом. Honda Step Wagon люк бар. кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб 6,5000 доллар. Так, бул жакта сурап көрөлү. Toyota Ipsum рестайлинг 2004 кыймылдаткычтын көлөмү 2.4. Баасы канча болду? 9600 доллар. 7 орундуу минивэн. Көрдүңүздөр. Honda Accord оң руль 7-мундагы
2003 жылы чыгарылган, 2.4 7400 доллар. Toyota Wish бар экен, ушуну көрсөтөйлү. 2003 жылы чыгарылган 1.8 7700 доллар. Төрт дөңгөлөгү тең жайкы, протекторлору жакшы абалда. Honda Fit обвестерде 2003 1.3 6800 доллар. Honda Stepwagon 3 4W деген. 4W'ды. Так, монитор бар. 2005 кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. 9900 доллар. Туманниктер. Дөңгөлөктөрү кышкы, протекторлору жакшы абалда. Honda Stream оң руль. 2002 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, 6500 доллар. Toyota East. Туманниктери бар. 2004 1.3 6500 доллар. Honda Stream Армения номеринде, Modula Vester'де, Туманниктер. 2001 кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. Так. Баасы 650000 сом. Шум изоляция болгон, люк бар. Шундайына. Так. Honda Accord 7 2003 2.4 8200 доллар. Үзгүлөрүндө повторитель повороты бар. Бул дагы обвестерде, туманниктер. Дөңгөлөктөрү жайкы. Башка тарабынан да көрсөтүп болот. Ушундай көрүнүштө. Урматтуу көрүүчүлөр, дагы кайталап кетейин. Ушул мен Бишкек шаарында 20 күндөн 1 айга чейин боломун. Эгер унааңыздарды биздин канал аркылуу сатам десеңиздер, бир эле унаа эмес, башка кыймылсыз мүлктөрүңүздөр да бар болсо, кандай бир кызмат төлөөлөрдү аткарсаңыздар, биздин канал аркылуу жарыялап сатыңыздар, алыңыздар демекчибиз. Байланыш жана WhatsApp номерибиз 701 118 118. Уланта өрөлү. Honda Inspire 2006 кыймылдаткычтын көлөмү 3 куб, бензин 9200 доллар. Алдынан санарлары бар. Аккорд, Honda Аккорд оң руль. Ушул биринчи секторда, бул жакта көбүнчөсү оң рульдулар эле экен. Анан Япон унаалары. 2002 8400 доллар. Honda Fit Армения обвестер бар, туманниктер. 2003 1.5 7000 доллар, кеми бар. Шундай Fit. Салонун көрсөтүп коеюнчу, көрүнүшү жакшы унаанын. Планшет, монитор, электрогүзгүлөр, бир аймактуу климат. Мындай 7 ылдамдыкта мотор имитация, кожаный руль. Телефон
Honda, bu жақта step wagon. 2005 11200 dolar. Kırgızstan nomerinde. Торнео. Honda Торнео. 2001 Mercedes. 6600 dolar. Şun janda Honda Fit, burada Avesterde tumanikter bar. 2002 1.5 630 bin som. Şun Fit. Toyota East. 2004 1.5 6300 dolar. Tumanikleri bar. Rusya'nın temir numarını yem görü otaza fitti. Okay. Bu asıvancı oldu. 2002 1.3 470 bin som. Мындай багада. Ай, жакшы экен. Мындай. Оң рулдулар караңызлар, жалаң оң рулдулар эле турат. Аралашпай. Так, Toyota Mark 2. Көрсөтөйүн. Mark 2. Басы канча болуп атат? 5900 dolar. Da bir Fit, Honda Fit, Rusya temir nomerinde. Tumanikleri bar. 2002 1.3 465000 som. Так. Toyota Crown. Алдынан санарлар туманниктери бар. Гибрид 2009-3.5 11800 доллар. Кара салон. Аябай көп унаалар көп эле чыгып тур. Тарта берген эле келет, бирок башка форматта, башка темадагы видеолорду да тартайын деп ниет кылып жатамын. Аллам буюрса ошолорду тарткан насип кылсын. А биз болсо ушул видеобузду жыйынтыктай беребиз. Башынан ушул моментине чейин көргөн, үзбөй туруп көргөн көрүүчүлөрүбүзгө терең ыраазычылык билдиребиз. Ушундай темпте башка да видеолорубузду активдүүлүк менен көрө бериңиздер демекчибиз. Лайк басып, комментарий жазганча.